алейкум, ардактуу айымдардын амырзалар, сүйүктүү чейле көрүүчүлөр, кыргыз эли, аталар, апалар, байкелер, эжекелер, сын алыңыздарга жакыныраак келиңиздер, анткени адаттагыдай бир жумада бир сиздерди аябай кубанып, сагынып турган Салам Кыргызстан түнкү шоу программасы старт алды. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кушуба кечиңиздер менен, улуу урматтуу сүйүктүү биздин теле көрүүчүлөр. Ушу бизди теледе көрүп аткан кадырлуу кыргыз элим, сиздер менен кайрада жай мезгилинде жадырап жолугушуп атканыбызга биз өтө кубанычтабыз. Амансыздарбы, аталар, апалар? Мынакей сиздер күтүп жаткан Салам Кыргызстан долбоору кайрадан сиздер менен. Бүгүнкү биздин темабыз жылдыздуу түгөйлөр, эң кызыктуу меймандарыбыз келет. Ошондуктан кызыктын баары алдыда демекчибиз. Биз менен болуңуздар. Биз баштадык. Баралы, өтүп чексиз аралык. Жыгалак менен бирге дүйнө сыры ачылып. Жыгалакка ашыгып, жаңылык көр шашылып. Жыгалак менен бирге көп сезимдер жаралып. Көрдүм деп айтсаң да, көрмөдүм деп айтсаң да, баарыбир каласың арманда. Жыргалар тартула, жоқтыңды качуға, бәрібір қаласың арманда. Жыргалай, много в мире разных стран, обо всех расскажем вам. Жыргалар жизнь веселей, собираем всех друзей. Где купить, куда пойти, чтоб не сбиться вам с пути. Много странствий впереди, Жыргалай не пропусти. Вокзалы, аэропорты, метро и самолеты. Жыргалай всегда вам даст совет, скидки, распродажи и о лучшем этаже. Жыргалай на все вам даст ответ. Жыргалай на все вам даст ответ. Става биік көңіл сақта, өмір өтіп баттан, позитив біз жақта. Уча дүнгінің әрбір шарына, уча генен орын жетет барына. Жыргалайфта, көрдім деп айтсаң да, көрмедім десең да, бәрі бір қаласың арманда. Жыргалайфта тула, жоқтыңды қачуға, бәрі бір қаласың арманда. Көрдім деп айтсаң да, көрмедім десең да, бәрібір қаласың арманда. Жыргалай тартула, жоқтыңды қачуға, бәрібір қаласың арманда. Ла ла ле ла ла ле, ла ла ле ла ла ле, ла ла ле ла ла ле. Макалгач бизди кыргыздын кээ бир макалдары ушундай бир кээ бирлер мага жагат, кээ бирлери жакпайт да. Ой, аял жакшы, эр жакшы деген макалдын мындай маанисин сен кандай түшүнөсүң? А бул туура эле болуш керек. Аял жакшы, эр жакшы. Аялы жакшы болсо, эри ошончолук дагы жакшы болот деген болуш керек. Жок, мындай мисалы, баардык эле аялдар жакшы болуп аракет кылып анан кээ бирлер жанагы жаман болуп кеткен эркектер барго, ошолордун эмне баардык аялдардын жаман болобу? А бирок деген могу макалга кандай карайсың? Кайсы? Алтын баштуу аялдан бака баштуу эр артык дегенге. Ошондо башы жалпак болот го эркектердики. Көрдүң, канчалык деңгээлде аялдардын башы алтын болсо дагы, бирок эркектердикиндей башы иштебейт деген мааниде эмне? Жок, бизди мындай деп коюшат го, аялдар эркектердин мындай кабыргасынан жаралган депчи. Туура сөз да бул. Анда эмне биз мындай кабыргага окшошпой атабыз? Бардык биздин теле көрүүчүлөр кызыгып аткан болуш керек. Булар эмнеге эле мынтип аял эркек эле жармашышып эле ушундай таба макалдарды айтышып калды деп э? Анда бир ыр саптарымды эстеп кеттим да, айтып коеюн да. Топурак менен суу бул ылай, эркек менен аял бул жубай, ушинтип жаратып койгон турбайбы кудай дейтим. Анда болсо кудай буйруса биздин студиябызга келген жашынакай жылдыздуу жубайларды чакырып койбойбу? Ардактуу теле көрүүчүлөр, сүйүктүү коноктор, Америка Кошмо Штатында белгилүү
жуайлар мистер миссис Смиттин образын жараткан Брэд Питт жана Анджелина Джоли болсо, кыргыз элинде, кыргыз жеринде жана ар бир өзгө таанымал болгон эң белгилүү үй бүлө Урмат Усенов жана Анеля тосуп алыңыздар. Салам Кыргызстан. Сүйүктүү шоу программабыздын жылдыздуу үй бүлөсү. Немезиңе келиңиз. Көрүңүз көтүңүз. Өзүңүз кандайсыз? Келиңиздер. Кандай тынч эле келип алдыңарбы? Аман эсен келип алдыңарбы? Башкыр. Аман эсен өзүңүз. Келиңиздер. Нейле жаман чоңоюп кеткенсиң. Урматтан узун болуп кетсиң. Багуу жакшы болчу. Азыр бардык мүмкүнчүлүк бар да. Узун кыска боло алган. Биз азыр эле Гүлжайна экөөбүз бир макалды экөөбүз талашып кеттик да. Аял жакшы, эр жакшы дейт. Нейле жакшыбы? Жакшы. Кудайга шүгүр. Нейле кандай? Кайры жаман. Эң кызыктысынан баштайлы. Жакшы жери көп, кайры жаман деп сурап кетчү. Мага дагы кызык болот ушул. Келиңиздер, бүгүнкү биздин эфирде күтүп жатпаш керек. Эми казан аяк кагышат деген болот го. Ошондой эле экөө нейлен жаман жагын айтып бериңиз. Бир возможность болгондо айтып салайын. Мындай экинчи келбейт да. Жаман жагы. Көргөзбөйм урматка деле. Көрсөтпөйсүңбү? Ай калпай. Көргөзбөйм. Айтып бербесин деп, айтып бербесин деп. Анда урмат. Жок, убакыт келе элек окшойт. Убакыт келе элек. Анда урматтын жаман жагын айтып берчи эле. Негизи мен интервьюларда деле көп айтып жүрөм. Урмат кыргыздын мыкты жигиттеринин бардык сапаттарына татыктуу. Татыктуу. Ошондуктан жамандагандан деле алысмын чындыгында. Лиля, мен мындай чоюлган татынакай кызды гана көрөбүз да. А бирок үйүңдө бир мамилелер болуп кеткенде, мисалы Урмат жениңе тийип койгондо же башка болгондо мындай ачууң келип кыйкырып мындай урушканда кантип урушасың? Жана айтпады урушпайм. Жок, эми кантип эле болбойт, үйдө уруш болот да, туурабы? Жок, эч урушпайсыңбы? Урушасың э? Жок, мындай эле урушатпаш керек. Эч урушпасаң мага айтчу, мен урушпай да койдум. Эч урушпай, эле мынтип урушпай. Урмат, андай эмес да, жаман жиме тиетасың деп. Балдар деле пенде кылганда. Акырын азыраттан айтам де. Жок, Назирже, бир курс болсо, курска жаздырбайлыбы? Гүлжайнага келгиле бекер. Жок, мынакей эгерде Гүлжайнанын курсуна барбай эле койгон жакшы. Жок, Санжар, анча-мынча жашоо жакшы болушуна мен өнүгүү маселе регресс болуп кетиши да мүмкүн. Кадимкидей эле. Эми урушканда негизи урушпайбыз. Анан кандайдыр бир маселе эле болсо, урматка айтам же смс жазам көбүнчөчү. Жок, смске да чыдабай кетип атасың, аябай бир туура эмес иш кылып койду. Ай Урмат, каяк жүрөсүң, эмне болуп атасың, ушунча күндөн бери уя албайсыңбы? Канакей, мынакей ушинтип күчтүү. Ошонун баарын, ошонун баарын WhatsAppка жаздырып коет. Жок, жок, антип эле смс менен эле акта жана смайликтер бар да. Ошо смайликтер менен урушат. Жини келгендер да. Акырында жана кыпкызыл смайликке келгенде токтойбуз. Жеңге, смайликтер жөнүндө кеп болуп кетти. Биздин элдерибизге карап, күйөрмандарыбызга карап жанакы кызарып калган жана токтогон смайликти бир көргөзүп бербейсизби? Эмоция, мимикаңыз менен көргөзүп берсеңиз сиздер үчүн. Бул жака жиним келбей жатат, тескерисинче аябай маанайым жакшы. Маанайыңыз жакшы болуп атабы? Макул, анда жиниңиз келгенде күтө туралы. Жана маанайы жакшы, аябай күлөт, көзүнөн жаш агып кеткен смайлик көрсөтүп койбойсуңбу? Тили чыгып турабы? Үйлөнгөнгө чейин, алганга чейин алтыным, алгандан кийин нананна деп болот го. Аны айтпай эле коеюн. Ошондой эле. Билесиңер да. Анан азыр ошондойбу же ортодо сүйүү дагы күчөп атабы? Урмат негизи эмнеге үчүн урматты сүйгөнүн да себеби бул туруктуу жана аябай сабырдуу адам да, токтоо. Кандай болсо мурун кыз жигит болуп жүргөндө, азыр деле ошол мамиледебиз да. Эле мен мындай суроо берсем, биз баары эми сиз элдик киши болгондон кийин баары бир келинсиз да кайын журтка турабы. Таласка урматтын үйүнө барганда ошол жерде мисалы кошуналар же болбосо үйдөгү эле бир тууган кайынсиңдилериңиз ушундай мынтип эс ооп карап эме кылып эле кармалап кантип оеноз, кирпиктериңиз эмне мынча узун, болобу ушундай учурлар? Негизи кайын журтум, алысындарым аябай мындай түшүнүктүү эле, себеби баягы урмат
айтқа көріп, көніп қалшықтыр. Мен келгенде андай деле болған жоқ. Бірақ, албетте, сізді айтқанымдай таңғалып, арғай сұроларды берген. Ондай, чет мәмлек, ой, асманам үшіп келгенде қарашат, е? Ова. Бірақ мен аларға бағы, жөнек өлі, қадым кеделе, сіз менен сөйлеш атқанда еле... Ушында еле темппені сөйлешіз. Е? Ова. Ейші жуғанда да ментіп жүйіз бұл? Жоқ. Мен жаман чөлші қылып қалдық. Жақсыле. Жақсыле. Балдарыңыз қанша қыз барасыздерде? Бір балаңыз, бір қызыңыз бар. Екі қызыңыз бар. Қызыңыз сізге ұқсас, балаңыз сізге ұқсас па, же тескерінше бала сізге, қыз сізге? Негізі көйлі айтшат, ошо Урматқа, анан қайна жеме, қайна неме ұқсас деп. Қызыңыз па, же балаңыз? Қызым. Бақтылы ивандуу болсун. Буйруса, ошо балдар чоңоюп, силер жакшы тарбия берип келе жатасыздар. Мен Урматты жакшы билем, бул өзүнүн кесиби. Бир гана ырчы эмес, сүрөтчү, тилчи э. Ошо балдарды жакшы кыргыз тилине үйрөтүп келе атасызбы? Бай буйруса, албетте. Ошон үчүн мен чоңойгондо ырчы болушабы же болбосо сизди башка эме кесип ээси кыласызбы? Жок, бул биз экөөбүз тең ушул чөйрөдөн нан таап, тустатып жүргөндөн кийин мен эгерде балдардын бирөөсү ырчы болом, чыгармачыл адам болом десе мен ага эч кандай каршылык көрсөтө албайм. Көрсөткөнгө дагы укугум жок деп ойлойм. Кадырлуу теле көрүүчүлөрүбүз, меймандарыбызга суралган салтка айланган сурообуз бар. Бул суроо Кыргызстан сиз үчүн бул эмне? Бирден-бирден жооп берип кетсеңиз болот. Келиңиз, сиздин эле сизден баштайлы. Кыргызстан мен үчүн жылуу, жайлуу, мен үйүм. Сиздики эле эмес, биздики дебиз. Ооба, биздики. Чоң Урмат мырза. Сиздики. Кыргызстан мен үчүн менин ырысым, берекем, бактым. Эч жаным. Мен ушул ооба. Ушул мамлекетте төрөлүп, ушул мамлекеттин атоолу болгон үчүн Кудайга миң мертебе шүгүрлөрдү айтып сыймыктанам. Сөзсүз түрдө социалдык тармактардан Facebook, Одноклассники, Instagram, Салам Кыргызстан ТВ шоу баракчасына кирип биздин сүрөттөрүбүзгө ой пикириңиздерди, сурооңуздарды жана албетте эле каалоо тилектериңиздерди жазып кетсеңиздер биз сөзсүз түрдө окуйбуз. Сиздер жазып аткан, сиздер каалап аткан жылдыздарды чакырып атканда кезибиз жана албетте эле азыр экинчи салтыбыз бул биздин меймандарыбыз менен түшкөн заманбап сүрөт селфи өзүбүздү өзүбүз сүрөткө тартабыз. Сиздердин шаңдуу кол чаңыздардын астында. Браво. Жана баарыбызга эле белгилүү меймандарыбыз менен ушундай кызыктуу маектен соң биз сөзсүз түрдө сахнага алып чыгып таланттарын дагы текшергенге аракет кылабыз. Урмат мырза, элем сиздерге дагы өзгөчө үй бүлөлүк бир оюн даярдаганбыз. Шарттарын сахнадан түшүндүрүп берели. Теле көрүүчүлөр, сүйүктүү биздин көрөрмандарыбыз, Салам Кыргызстан түнкү шоу программасынын жылдыздуу конокторуна даярдалган оюнубузду баштайын деп турабыз. Урмат мырза, нелейим, сиздердин үйүңүздөргө конок келди деп элестетиңиздер. Бул тарапта төрдө албетте эле үйдүн кожоюну болуп ортодо сиз отурасыз жана эки кудагый жаныңызда да отурат. Ал эми неле сиз азыр биз бул тараптан даярдалган тамактарды турат. Көзүңүз байланып калган болот, эчтеке көрбөйсүз. Сиз бир гана Урмат мырзаны угуп канчалык деңгээлде түшүнөт экенсиз азыр текшерип өтөбүз. Баары түшүнүктүү болду окшойт, э? Калган баарын жана туугандарыбыз айткандай в процессе түшүнүктүү болуп калат. Колчоолор, биз баштайбыз. Ордуңуздарга чакырабыз. Урмат мырза, сиз ортого келиңиз. Биз сизге көзүңүздү көрүнбөй турган кылабы, тагыңыз. Мына Нелиянын көзү жабылды, эчтеке көрбөйт. Нелияим даярсыз да, э? Эң алгач Урмат мырза, азыр биз сизге эмнени алып келдирип, эмне кылдырышты айтып турабыз. Сиз өзүңүз солго, оңго, тигини ал, мына ал, тигини карма деп айтып, диктовать этип турасыз. Түшүнүктүү? Биз баштадык. Сөзсүз түрдө эң алгач эле меймандарыңыздарга булганып калбаш үчүн салфетканы алып келип тактырдыңыз, Урмат мырза. Мага мени көрсө, ошондон ал. Туура. Болот. Мен оң жагымда кудагыйдан баштап. Туура эле. Саламатчылык кел балам. Мен айланайын. Жок, жок, өзүңүз тагыңыз, Урмат мырза. Сиз такыр жардам бербейсиз кол менен. Кол кыймылдабай турат.
отырамыз. Туралы? Тура-тура так. Арқамыз қалы? Біліп қойдым. Кішіне ойын ойнатпай ұшындай. Арқамыз бен астыңыз айырмасы жоқ бұл. Елгі сәме банандың сыртын тазалаңыз. Ошон жайына жеге берчи. Де унчукпай туруз дейсиз. Солго, солго. Сол, сол, сол. Тура, тура. Ар жак. Ар, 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 ар. Ар барабыз, ар. Ар, бер, бер, бер. Ар, ар. Ар жак, ар жак. Мен ок, мен. Ар жак. Ар, ар. Ар, еще. Дагы, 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 дагы. Эй, секрет ошолмуса. Бычактын Ай, көрөт кандай эле кесип атат кой, көрөт атып жүрсүз сиз. Калп айтсам кайнем келин болуп калайын дечи. Эмне калган өзүң дейсиңби? Анан силерге, силер кеткенден өзү чийсиң. Түйүп бересиңер деп сизге. Мм. Баракелде. Тапты баракелде. Турайлар, турайлар, турайлар. Келе бер, келе бер, келе бер. Келе бер, келе бер. Берчи, жесинчи. Эйес чоңураан сайчы. Келиңиз. Жакшы. Ишан, дагы бирде. А бизге деле ошо дейбиз. Биякта шилекей мак деп отурам. Жана ырындай болуп калды Назирайым. Ооба, ооба, туура эле. Салбайсыңбы? Кайгылыгызда өзүм. Ой, өзүм мына турат го. Таштай бер ошол жерде. Аябай даамдуу банан жасапсың. Өз колу менен жасап элем. Өз колу менен. Жакшы, демек улантабыз азырмы? Урмат мырза, бул жакта чоң тарелканы ортого койдуруп туруп, салаттарды татынакай кооздотуп салдырыңыз. Койуп кой аны. Сен жана. Банандарды бери жылдырып коебуз. Тарелканы бери коебуз. Кой колундагы тарелканы. Ар тарелка ар жакта. Чоң тарелка ар жакта турат. Оң жагында, дагы арыраак, арыраак, арыраак. Эй, ошол. Сен урмат эмессиң. Ошол. Ошол эме? Ошол. Ошол. Бир калабыз. Ошол жака. Биринчи жолу айымдар көрбөй туруп тамак жасаткан кези эмне отурганын чогу байкайбыз. Эксперимент, эксклюзив бир гана силер үчүн. Салам Кыргызстанда сүйүктүү теле көрүүчүлөр. Неля, салаттар тураганча мен жана анекдотту айтып берейин да. Узун эмеспи? Жок, кыска эле. Күйөөсү аялы ушинтип отуруп анан бир аз тарынышып кетип анан аялы чай куюп берип атыптыр да. Анан чай куюп берип атып. Күйөөсү ичсе, мунун кайнаган эмес го десе. Кайнаган, кайнаган эмес экен, кайнаган деп атып. Кайнаган эмес экен деп туруп аялына чач ийип кеткен да, күйөөсүчү чач ийсе. Кайнатпаган жакшы болгон туруп күйүп калган. Азыр Неля дагы азыркы Кыргызстандагы эң актуалдуу көйгөй үйгө конок келгенде эгерде свет өчүп калса Неля мен ойлойм кыйналбайт деле окшойт. Болчай курсагыңыз ачып кетти аялың эмне мынча? Көрбөй жатпайбы? Свет жок болуп атпайбы? Жакшы, салаттар салынды. Бул тарелканы бул тарапка коюңуз. Эми көзүңүздү ачсаңыз болот, эмне жазганыңызды көрөлү. Жактыбы, аябай сонун салат болуп турбу? Кимдер сонун болгон? Масканы кийип албайсың. Тили көрүүчүлөргө көргөзүп коелу. Ал эми биз бул вилканы бул тарап коебуз дагы, сизге өзгөчө кашык беребиз азыр бир. Кашыкты студияга сурайлы. Ушул тараптан алып берип, меймандарыңызды багыңыз. Ушул жерден кыймылдабай туруп, алыстан. Болчаулар. Жетет, жетет. Өчүң бар да ошол жерде Гүлжайнан вилкага, вилка менен берсең Гүлжайнага. Үйгө да тамак бериңиз, жакшы. Мына вилканы ала кетели. Урмат аркы үйгө жаткылап бир күндөн бери өзүңүз кыймылдабаңыз, бир гана вилка узун жетет.
Эмне болот болду экен? Сиз кыймылдабаңыз гүл жайна, кыймылдап. Ой, жей багышка. Жегис келет. Халк калайын деп өтүп. Назирежеге кашык менен бир алмысмайт бука. Эмнеге Гүлжайнага биринчи бердиң? Мага биринчи бердиң. Мына косяк. А мен эмне? Сиз өзүңүздүкүсүз да. А, окуй. Мен биякта үйдө жашайт белем. Бериңиз, бериңиз, бериңиз. Тиги бөлмөдө. Жетпейт атасыз, жетпейт атасыз. Эми кашыктын үстүнө пиаланы коюп туруп, Урмат мырзага бериңиз. Билесиң ба? Ой. Камап калай. Жок, оозуңуз мейли болот элеңиз. Баракелде. Өзүңүздөр байкадыңыздар. Жылдыздуу коногубуз неле өзгөчө бир гана жакшы кожойке эмес, дагы ниндзя болгонун дагы байкап койдук. Ушундай узун кашык жана узун вилканы колдонушту эле негизи оор. Биздин жылдыздуу үйбүлөбүзгө дагы бир ирет кол чаап койсоңуздар. Ушундай сонун оюндан соң, биздин маанайыбызды көтөргөндөн соң, Урмат мырза, Неле айым, сиздерге алтындай убактыңыздарды бөлүп биздин долбоорго келип бергениңиздер үчүн рахмат. Мүмкүнчүлүк колдонуп көрөрмандарыңыздарга жана албетте эле биздин теле көрүүчүлөргө каалоо тилегиңиздерди айтып кайрыла алсаңыздар болот. Баарыңыздарга ысык салам. Албетте ушундай жагымдуу атмосферада сонун теле берүү өтүп жатат. Сиздерге чоң ыраазычылык билдирем. Кыргыз элиме ысык салам. Бар болуңуздар. Биз силерди аябай сагындык. Мен дагы учурдан пайдаланып жалпы жамаатыңыздарга ыраазычылык билдиргим келет. Чынында эле кыргыз коомчулугунда азыр ушундай позитивдүү нерселер көбүрөөк керек. Бул нерсе бизге күнүмдүк ийгилигибизге чоң өзгөчө шан кошот деген ишенимдемин. Баардыгыңыздарга ийгилик. Мындан кийинки дагы көп-көп кызыктуу нерселерди жасагандарга тилектешмин. Учурдан пайдаланып жалпы кыргыз журтчулугуна дагы бир жолу салам Кыргызстан демекчимин. Ийгилик баарыңыздарга. Айткан сөзүңүздөргө албетте биз дагы кошулабыз. Салам Кыргызстан түнкү шоу программабызга келген конокторду эч качан кур кол менен кетирбейбиз. Биздин башкы демөөрчүбүз Фея соода маркасынан даярдаган белегибиз өзгөчө сизге жагат жеңе белек кылып коюуга уруксат этиңиздер. Санжар азаматсың, кутту үйдөн кур чыкпайт деп биздин мынакей Нелябыз дагы ушундай сонун кожойек экен. Анда үйүңүзгө керектүү каражаттар Фея соода маркасы сизге белек. Кол чаапаңыздар. Үйүбүздү көрүп алдыңыздар, эми келип туруңуздар. Рахмат чоң. Үйдү көрүп алыңыздар, келип туруңуздар. Санжар иттен чыгарып кой. Ит байлану. Келип туруңуздар. Балдарды өп коюңуздар. Куда-кудагыларга салам айтыңлар. Эмне үйдө түгөнүп калды? Эмне кылган түгөнүп калды? Тууган уругун баарысына тараторден түгөнүп калат да. Урушпачы алып келем. Апамдарга айткам бүгүн алып келем деп мен алып кетем. Эми сенин үйүңдө фея деген толтура кылгарчы, менкинде жок. Мен мунун алып барсын жууп алма калган. Жок, феяны жөнчөм уят кылгам. Кел анда биринчи биздеги жакшылап элдерге дагы бир жолу тааныштырып коелу. Биздин Салам Кыргызстан долбоорубуздун эң чоң демөөрчүсү Фея соода маркасы. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө болушун каалайбыз. Биз Назира көз табашып атканыбыздын себеби ар бириңиздердин үйүңүздөрдө болсо бизге окшоп жаркылдап турасыздар деп. Уф, серигип кеттим. Тай же, кел экөөбүз ойнойлу. Жок, мен ич жактарды жууп атпаймынбы? Фея бальзам. Оңой эле колдун көркүн ачып, аны жылмакай кылат. Ошону менен бирге идиштердин да көркүн ачат. Вау, жылтырап калып тур го. Бул да болсо фея бальзамдын керемети. Тазалык үчүн бир гана фея бальзам. Азыркы келе турган жигитти дагы, кызды дагы кыргыз эли эмне деп айтат экен дейсиң? Кыз жигит деп ойлоп жүрсүң. Кандай эмес экен? Мен деле ошентип ойлоп жүргөм. Билбейм, азыр өздөрүнөн сурабайбы? Ошондой. Ошондойбу? Ошондой, мен көрүлүп жүрбөйм. Эми экөө жетелешип ырдап калса эле эмне? Жетелешкенине бирдеме сурай. Жок, азыр өздөрүнөн эле сурап билбейм. Туура, ардактуу теле көрүүчүлөр, сүйүктүү кадырлуу меймандарыбыз, Салам Кыргызстан түнкү шоу программабызда белгилүү дуэт Non Stop. Кол чаабыңыздар менен тосолуңуздар. Келиңиздер, сиздерди көптө күттүрбөй, төрүбүзгө чакырабыз. Non Stop. Келиңиздер, мейман.
қош келдіңіз. Қандайсыз? Қандайсыз? Жақсы. Бұл жерге отырғыз ба, ортаға? Қандайсыздар? Жақсы жүресіздер ме? Жақсы, бар. Мынакей, бірінші рет осы сұрауын азыр сіздер келгенше, біз біраз өзіше Гүлжайна қой сөйлесіп отқанбыз. Ортаңыздарда сүйі бар ба? Жоқ, біз көп жерден, мысалы үшін, көп жерден сахнадан сүйі образын жаратамыз. Албетте, өкөз 4 жылдан бері біргелікте ырдап жүргендіктен, бар бүт жерден эле чогуу жүргөн, тренировкага чогуу барабыз дегендей, бул эң алгач өкөз ортобузда кесиптешпиз. Чолпон, айтсаң, бизде кыргыздын сөзү бар да, кенен тараган, илгертен эле келе жатат да. Эркек менен аял эч качан дос боло албайт да. Өкөңөр бир гана коллегасыңарбы же дос да катарсыңарбы? Жок, биз дос эмеспиз, кесиптешпиз. Ортобузда сүйүү бар, бул сүйүү албетте чыгармачылыкка. Ай, азаматсыздар. Өкөңөрдүн биринчи ырдап чыккан ырыңар нон-стоп деп аталат. А эмнеге нон-стоп? Нон-стоп деген токтоостон деп которулат эмеспи? Ан кыргызчаны ошондой кылып айтса болбойт. Токтоостон тобу дегенче билбейм. Нон-стоп. Нон-стоп деген бул негизи биздин ырыбыздын ушул Урмат Урматсынов пакебиз жазып берген. Ошондон сурагандык. Ошондон баарын суроо болом болуп. Жана суроо болсо. Нон-стоп деп сидам. Бирок сиздер 4 жылдан бери ушу жаман жагыңарды деле жакшы жагыңарды деле иштешип алып билип атасыңар да. Мүмкүн сиздин жигитиңиз жок, кызыңыз жок сүйлөшкөн азыр, э? Мүмкүн бири бириңерди сүйүп баш кошуп калсаңарчы. Кандай болот? Давай кошобуз. Бири бирибизди абдан жакшы билип калдык. Ошондуктан ошондуктан сүйбөйбүз бири бирибизди. Чолпонду билгенден кийин билбейм эч ким деле. Ба бирге жүрөсүңөр. Сен Чолпондун, Чолпон Макстын эң жакшы көргөн тамагыңыздарды билесиздерби? Менкин билет, мен деле билем. Менкин билет, мен деле билем. Макстык эмне? Азыр Кукси деп кой. Жок. Куксини да кээрде заказ кылат. О, заказ можно Кукси. Ресторандарга Кукси дайте мне Алькони, Алькони. Жок. Мен билем Чолпон балык деген жакшы көрөт. Кашир көрбөсөк мындай. А у вас рыба есть? Деп сурап калат. Балык деген жакшы көрөт. Ал эми Макс ошо балыктын башын жеген жакшы көрөт. Ошо Чолпондо калган балыкты башын, куйругун, канаттарын. Бризоль. Бризоль ошо. Таппай атпаймынбы? Канча чет өлкөгө чыгып келдиңиздер? Кайсы кайсы өлкөлөргө барып келдиңиздер? Биз биздин эң алгач мында чет өлкөгө чыкканыбыз бул Дубай шаары болду. Клибиңер бар. Клибибиз бар, 2 клип бар ал шаардан. Ошол жерден эле Жыргалаев аттуу программабызда тартып келдик дегендей, анан бияка келип кайра Европага бардык. Европадан Парижге бардык, Францияны кыдырып, Германия, анан Амстердам, Голландия, анан Чехия. Максат азыр токтонолбой калганга чейин Чолпон сизди улантып беребиз. Ошол шаарларда биздин мекендештерибиз менен жолугуп, аларга концерт тартуулап, жакшы маанайда алар менен жолугушу да өзгөчө болот экен, анткени алар 10 жыл, 15 жыл бою Кыргызстанда болбой, бизди таанышпайт да. 10 жыл жакта жүргөндө кыргыз тили сагынышат экен, бирок интернет аркылуу ырларыбызды билет экен, биз менен чогуу ырдашты, абдан мындай ыраазыбыз. Анда болсо мындакей, сиздер чет мамлекетке барганда ар бир инсандын өзүнүн патриоттук сезими ойгонот. Сиздер чыныгы патриотсуздар, билебиз аны. Кыргызстан сиз үчүн эмне? Биздин эң сүйүктүү жерибиз, дагы айтып кетчү нерсе, чет өлкөлөргө барып ойлондук да, программа тарттык. Жыргалаев келип, биз Кыргызстан жөнүндө дагы ушундай жакшы программа тартышыбыз керек, анткени Кыргызстанда жашап эле көп элибиз, көп кызыктарды көрө элек, жерлерди көрө элек. Ошондуктан жакын арада биз камданып Кыргызстан боюнча чоң бир саякатка чыгабыз. Жакшы. Аны эмесе Кыргызстан бул эмне деген суроого Максат жооп берип кетсин. Максат. Мен жооп берип кетейин. Эми Кыргызстан бул эмне бул? Кыргызстан деген биз үчүн, мен үчүн жеке бул биз менин үйүм эң алгач, менин туулган жерим, менин сүйүм. Жок, чынында эле эми Кыргызстанга боло турган нерсе. Ийлебейин деп эле аз калдым. Рахмат ушул кичине алаксыз болгонуңуз. Кой, сабыр кыл, сабыр кыл. Түшүндүк, Кыргызстанды аябай жакшы көрөт экенсиз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, жылдыздуу конокторубуз Максат жана Чолпон нон-стоп дуэти. Биздин салтыбыз бар, долбоорубуздун салты. Конокторубуз менен сөзсүз түрдө селфиге түшөбүз. Келиңиздер, азыр мүмкүн уруксат берсеңиздер, заманбап сүрөткө түшөлү. Кеттиңизби? Кел, жыла алган, э? Баарыбыз батабыз. Батабызбы? Назирайым, тиги өйдө турабыз экөөбүз. Даярбызбы? Ылдый отур, батпай калды.
Баракелде колчалар сүрөттөр аябай сонун болду. Аябай сонун болду. Бул сүрөттөрдү социалдык тармактардан, интернет сайттардан көрсөңүздөр болот. Тагыраак айтканда Instagram, Одноклассники, Facebook, Салам Кыргызстан ТВ шоу баракчаларына кирип, каалоо тилектериңиздерди, ой пикириңиздерди жана албетте эле сурооңуздарды сурап кетсеңиздер, биз жооп бергенге сөзсүз түрдө аракет кылмакчыбыз. Жылдыздуу конокторубузга жөн эле кызыктуу маек кылып эле сүрөткө түшүп эле жөнөтүп коймой, бизден алыс нерсе сиздерге даярдаган оюнубуз бар. Бул оюнда Чолпон айткандай 4 жылдан бери бири-бирибизди жакын таанып калдык. Жакын сезебиз дейт, канчалык деңгээлде бири-бириңиздерди сезе ала турганыңыздарды азыр биз текшермекчибиз. Сахнага чакырабыз, чыгып бериңиздер. Дикі замандаштар, бірінші қоғамдық каналда сіздердің қызматыңыздарда Салам Қырғызстан түнгі шоу программасы болды. Нон-стоп дуэтіне ойын қылуы уақытысы келіп жетті. Қол шап қосыңыздар. Анамес, ең алғаш біз реквизитімізді даярдайлы. Ең шартымыз бойынша бірінші, Чолпон мақсат емне деп жатқанын ұқпайды. Бір ғана еріндерімен оқуш керек. Сөзі жоқ, үні жоқ, емне деп жатқанын түшүнөбү же түшүнбөйбү чогуу байкайбыз. Гүлжай айым, келиңиз. Бирин бири булар канчалык деңгээлде сезет экенин гана билебиз. Азыр биринчи биз Чолпондон баштайбыз. Келе коеюн. Айтым эле укмуш болуп калат экенсиз, мына жарашып калат экен, жарашып калды. Максат, сизди биз бул тарапка коелу. Бир аз алысырап. Чолпон, келиңиз, сизди бул тарапка коебуз. Ошондо алысбы? Мени караңыз. Угулбай элеби деги. Чын эле угулбай элеби? Угулбай тат окшойт, кол чаап койсоңуздар. Максат, сизге даярдалган сөз, катылган сөз. Бул сөз болмокчу. Азыр Чолпон окуй алабы же окуй албай калабы чогуу байкайбыз. Карап турайын, э? Таш, таш, танды. Тан, таш. Анан тан, таш. Жок, биринчи таш, таш. Там, таш тан. Ды. Ды. Ык. Ды. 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 Таштан дык. Таштан ды. Таштан ды. Ды. Бармак менен жазып кетип. Ды. Бобо тез. Ол кисе жазба. Ды. Вот таш тан ды. Да таштан ды. Нык. Таштан ды. Ды. Блин. Ды. Таштан ды. Браво! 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 Албетте бирин-бири жакшы сезет экен. Азыр биз экинчи сөзгө өтөбүз. Санжар, биздин Чолпон айымдын музыкасы бийик эле чыгып атабы? Бийик эле чыгып атат. Бийик эле чыгып атат, э? Бийик эле чыгып атат. Азыр музыкасын өчүрүп туруп, биринчи биз сүйлөшүп алалы. Музыка бийик эле чыгып атабы? Эми келиңиз, биз алмаш көрөлү, азыр максатка көрөбүз, э? Азырынча 1-0 Чолпон сизди жакшы эле сезип атат. Келиңиз, бул тарапка тагабыз. Мен ушул вариантты айткандай болдум. Таштандык деп койдуңуз сиз. Анан таштандым деп койдуңуз. Ны менен кы кереги жок болчу. Келиңиздер, анда биздин Макс жигитибиз Чолпонду канчалык деңгээлде сезер экенин байкайбыз. Сиздин сөзүңүз Чолпон? Бул Чолпондун сөзү бул болмокчу. А мүмкүн мен башка нерсе айтып аткандырмын? Чолпон, даярсызбы? Келиңиз. Сизге көргөзөйүн. Алысыраак турабыз, алысыраак турабыз. Микрофонго сүйлөңүз. Баштык. Я. Кана? Баш. Мас. Баштык. Дагы бир жол. Баш. Бак. Жок. Жакшы, бак. Бас. Тык. Ты. Ты деген тамга барбы? Баш. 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 Тык. Баштык. Браво! Болчалар. Экинчи. Азаматсыздар. Биринчи этапта жакшы эле болду. Келиңиздер, экинчи этапта сөздөр узунураак болмокчу. Эми кандай отурган чогуу байкайбыз. Мунсунда кайрадан эле Чолпонго кадайбыз. Сиз ойноп көрөйүн деп атасыз, кызыгып кеттиңизби? Азаматсыздар, эчтеке угулбаган чыгар. Кана анда биз Чолпон айымга кийгизебиз. Чолпон. Эми сизге бир аз оорураак болмокчу. Максат, даярсызбы? Даярбыз. Бул сөздү мен азыр сизге көргөзбөй турганын туруп меймандарга көргөзөйүн. Максат. Болсун. Көргөзбөйм лучше. Кеттик. Им. Импро. Импро. Ви. Импрофи. Импровизация. Импрови. Десең же, импро десең? Импро. Ви. Фи.
Импровизация. Дача. Импровиздача. Импровизация. Импровизация. Браво! Азамат, чолпонға жақсылап қолшаулар болсын. Бірақ импровизацияға чейінгістен импровидача деген соны болды. Қалыған жерде жақшай ұрсаға импровизационный дача ол отыршы, импровидача. Бәкен сен үшінді сөз таптың әрі. Азаматсың, чолпон. Бұл сөз саға дәрсіз бі? Мақсат бұл сөзді таппайды қо деймін. Ақырым қолды. Нормально? Музыка қойылды, қайра башынан қойылды. Шу буквально бұл өре. Бұл өре. Қырғызша? Дүйнө жүзү. Кон? Той? Кон? Қой? Кон? Торти? Мақсат ашқа орты шойды. Торт жөнді ойланады, торт. Емдер орты отты. Орты отпайсын. Кон? Торт. Маған тортты өлі ғып отады үшін. Қана? Кон. Кэ? Корт? Кон. Кос? Коф? Кофе? Алақты телегөрішілер, ақырғы төрт папыт, қанда соң Макс ұтылады. Макс ұтылса, демек, үшіл тандемдің үшіл дуэттің күштесі чолпан болады. Бүтіріп салық сімеш екен? Кон? Кот? Не? Енді әнтәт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 тәtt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 ә
конных. Кот. Дагы эки жолу аракет кылып көрсүн, эгерде конвенция. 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 Конверция. Келиңиздер ойнашыңыздар. Пошёл. Ойнун жеңүүчүсү, ойнуңуздун жеңүүчүсү Чолпон айым деп табылды. Кол чабылар. Эми Чолпон айым азыркы биздин атайын турмасын кууду. Мырза таппаган сөздү ачык өзүн айтып берип коюңуз. Конвенция. Ай, сиз торт версия дедиңиз. Конвенция. Чо, вин? Компендио. Ала, сөз конвенция болчу. Келенде Санжар эми, эгер биздин Макс мырза жеңилип калганчы муну эмне кылып ойнотолу? Албетте эле ажмане жазаталы. Эркек болгондон кийин сөзүндө турсун. Он ажмане. Салам Кыргызстан түнкү шоу программасында Максат 10 ажмане жазайт. Мен эсептеп турам. 1 2 3 кеттик. Баштаңыз. Максат. Дуэт нон-стоп. Ушап турам. Кеттик. 1 2 3 3 3 3 3 3 4 4 4 4 4 5 5 5 4 4 3 3 2 2 1 1 10. Браво! Азаматтар, азаматтар, биздин Максга бул ачмане жасаган эч кандай оордук тудурбайт экен, э? Оо. Ордук тудурбайт, эч качан кыйналбайт. Эң алгач эле негизи. Төрттү 40 жолу жасадыңбы? Негизи эле Чолпон, келиңиз, сизди бул тарапка чакыралы, ортогузу калалы. Жылдыздуу коногубуз болуп бердиңиздер, жашынакай оюн бизге тартуулап бердиңиздер. Азыр камераларга карап, күйөрмандарыңыздарга каалоо тилегиңиздерди айтып, кайрылып кетсеңиздер болот. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Эң алгач сиздер үчүн сиздерге рахмат. Ушинтип ушул жерге чакырып, сиздер менен жакшы маанайды бөлүшкөнгө. Бардык телекөрүүчүлөргө ысык салам. Ден соолукта болгула, ар дайым аябай ажыман жазам. Азыр мындай өзүмдү дыханиямды токтотуп алып сүйлөп атам да. Сен сүйлөчү мен. Аябай конвенция деп. Келиңиз Чолпон. Келиңиз Чолпон. Бүгүн жай келип калды. Бүткүл кыргыз элибизге жакшы маанай каалайбыз. Жай унутулгус болсун. Ар бирибиз ден соолукта бололу, ал эми силерге ийгилик.
Бар болыңыздар. Чоң ырасылык билдиреби силердин чыгармачыларга ийгилик. Лайым кыргыздын желегиндеги дүйнөгө желбиретип ушинтип чыгаан кыз жигиттерден болуп жүрө бериңиздер. Биз ар бир келген конокту куру кол кайтарбайбыз. Баягы куттуу үйдөн куру чыгарбай, биз сиздерге татынакай белектерди дайындап койгонбуз. Башка демөөрчүбүздөн Фея соода маркасынан сиздерге керектүү болгон белек чин жашынакай таймашта Чолпон утуп кеткени үчүн сиз Чолпон сизге бермекчибиз бул белекти. Кол чайларыңыздар менен. Чолпон айымга десиле, Чолпон айым өз эле алып кетип калбасын, албетте. Жо, мен көтөрүшпөйм. Мен көтөрүшүп, мага деп. Ооба, мен көтөрүшүп. Ал эми, мен болуп кеттиңиз. Кандай келип турмуңуздар? Чоң рахмат. Кол чалалар. Дуэт нон-стоп. Чоң рахмат. Мисалы Нелияны канча деле жаккан жок. Бети туптунук татынакай экен го. Эми жөн эле боенсо туптунук болот, экөө сүрүшүп боенот. Эй, экөөн тең беттерин жууп салганда кандай болот экен? Биз алардын көзүнчө, ай Неля, а тиги ким эле Чолпон деп ушинтип койсок, тим эле укмуш экен деп атат да экөө. Жок, тиги Чолпондун көзүн байкадыңбы? Эмнеке эле көзү? Мурда татынакай эле карагаттай көзү бар эле го азыр. Башкача болуп калыптыр. Мындай свети башкача. Эмне болуп калат? Билбейм. Линза кийип алган го дейм э? Экөөсү да кийинкиде кийип көрбөйт. Эми экөөсү да элдер жүрүп атышып атат. Көйнөгүң кара, көйнөгүң менен. Көйнөгүң. Көйнөгүң кара. Жок. Карашы, экөөсү кошо татынакай эле моундай эле кийип келбейби? Жайка эле кыргыздын кызындай бол э? Ооба. Моундай кылып э, кыргыздын кызындай. Ай, жок. Жана биз эмеге урмат, Неля менен урмат кетип атканда айтпадык беле, эшти жаба кет, ит дегенчи ошондо нон-стоп келе атканда ит жүрүп алган. Ал достор, өзүңүздөр байкагандай эле бул жумадагы сиздердин кызматыңыздарда маанайыңыздарды көтөрүүнгө аракет кылып, Салам Кыргызстан түнкү шоу программасынын жамааты болуп кетти жана биздин жылдыздуу конокторубуз болуп кетти. Анда болсо биз коштошпойбуз. Кайрадан эле бир жумадан сиздер менен учурашып, амандашканча сак саламатта калыңыздар. Эмки жумаңыздар көңүлдүү өтсүн. Эч качан оорубаңыздар, бар болуңуздар. Өзүңүздөй көргөндөрдөй. Мынакей бүгүн биздин кадырлуу конокторубуз кыргыз элине белгилүү инсандар болду. Албетте, кийинки көрсөтүүдө мындан дагы кызык көрсөтүүбүздү сиздерге тартуулайбыз. Андыктан бирге болуңуздар. Жана албетте эле жума сайын сиздердин кызматыңыздарда болгон биздин долбоордун алып баруучулары Назира Жетигенова, Гүлжайна Атаканова жана ошондой эле Санжар Мыкыев. Так, бир жумадан кийин көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар. Салам, Кыргызстан!